Интернет коомдун кыргыз бөлүмү Санап Ташкент туризм платформаларын үйрөтүү боюнча тренингин Баткен облусу боюнча жыйынтыктады. Анын алкагында Кызыл Кыя жана Баткен шаарында өткөрүлдү. Катышуучулар башка айылдардан, башка региондордон келип катышып, өздөрүнүн конок үйлөрүн туристтик санарип платформаларына каттата алышты. Ошондой эле өздөрүнүн мобилдик тиркемелер, туристтик мобилдик тиркемелерин колдонуу көнүмдөрүн көтөрө алышты. Эми ошол алган билимдери менен өздөрүнүн экономикалык жана финансылык бакубаттуулугун кеңейте алышат. Ал эми бул областка болсо туристтерди көбүрөөк тартууга, өздөрүнүн интернетте жайгашкан ордун көтөрө алып, жайкы келе жаткан туристтик сезонго жакшы бир даярдык болду деп айтсак болот.